жети өгүз районунун тосор айылында баткен облусунда мекен чегин коргоп жүрүп окко учкан агадил канатбеков акыркы сапарга узатылды коштошуу зыйнатына облустук жана райондук бийлик өкүлдөрү бир туугандары айылдаштары катышып эрдигин эскеришти ал бир миң тогуз жүз токсон тогузунчу жылы жети өгүз районуна караштуу тосор айылында туулган айылдык мектептин тогузунчу классын ийгиликтүү аяктап исхак раззаков атындагы кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин алдындагы колледжде унаадагы ташууларды уюштуруу жана башкаруу адистиги боюнча билим алган эки миң он сегизинчи жылы отузунчу октябрда жети өгүз райондук аскер комиссариаты тарабынан мөөнөттүү аскер кызматына чакырылып аны ийгиликтүү өтөп келген быйыл март айында улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын баткен облусунда жайгашкан жыйырма элүү үч аскер бөлүгүнө келишимдик негизде аскердик кызмат өтөөгө жөнөтүлгөн өті өті тажик аскерлеринин кол салуусунан каза болгон агадил канатбеков үй бүлөдө беш бир 4 төртүнчүсү болчу